Кечээ күнү кечинде биз кайрылуу жасаганбыз, Заяпошкиге Альфард унаасы керек передвижной офис кылганга деп. Ошол видео чыккандан кийин эле Улукбек аттуу мырза өзүнүн жүзүн көрсөткүсү келген жок, бизге байланышка чыгып, мына бүгүн машинасын бизге убактылуу жардам болсун, салым болсун, ошол япошка ачылып калсын деген таризде машинасын бизге тапшырып отурат. Эми кудай буюрса, ушул Альфард менен сиздерге жолугушууга барабыз. Ушул Альфард менен биздин, мындайча айтканда, Зайпошкинин офиси болот. Жүрүңүздөр, көрсөтүп коеюн. Бул 2010-жылкы Toyota Vellfire, Япониядан келген. Максат япошка унаасындагы сиздерге тест драйв кылып, обзор кылып, иш үстүндө көргөзүп беребиз. Улукбек мырзага рахмат, иштерине ийгилик, үй бүлөсүнө ден соолук. Сонун керекке жарасын. Алла ыраазы болсун. Мына Улукбек мырза кызматка, Зайпошкеге салым болсун деп ушул унааны берип жатат. Кудай буюрса, ушул машина менен көп иштерди бүтүрүп, сиздерге айтып беребиз жана ушуну менен силер менен жолугушууга барабыз. Ичинде көрсөтүп коеюн. Пробегинди көрсөтөбүз. 127 000. 127 000, 24-. 127 017. Ушундай состояние. Тегеретте мындай шторкалар бар экен. Тагып койсоң, үй болуп калат.